Мынакей азыр эле жолдон келатып жана Алыккулова эме Лышихинанын кесилишинен момундай кошелек таап алдым да. Момундай ушунда ачылып жатыптыр. Паспорт бар экен. Мынакей азыр ичин карап көрөбүз, эмнелери бар экен. Ичин ачкан жокмун да. Документтери бар экен. Биякта эмне документтери экен билбейм. Документтери экен. Мындай акчасы бар экен. Бул загран паспорт экен. Ошол жерде карап турдум бир 5-10 мүнөттөй. Чөтө эч ким көрүнгөн жок. Могул бала экен. Ушул бала. Ичин аз карайлы, менде эмнелер бар. Аяктарында мындай акчалар бар экен. Мынакей. Биянда эмнеси бар экен? Биянда мынакей. Биянда дагы мындай акчалар бар экен. Мынакей акчалар бар экен. Азыр ушул жерден канча акча экенин санап коеюн. Анан кийин бергенде дагы неме болбойюн да, мен дагы. Эмнеси бар экен? Неринде мындай карточкалар бар экен. Банкоматтын карточкалары окшойт. Азыр Одноклассниктен карап, контакттарын карап, неме кылып, кайра өзүнө кайтарып бергенге мен аракет кыламын. Азыр акчасын санап көрөлү. Аркан карабасаң. Бул бакыш деле эмне алып тышта түшүп калган окшойт. Канча эмгек менен тапкан эмеси да 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 миң экен биягы. 32, 100, 200, 300, 400. 32.400 сом экен ери, мынакей. 32.400 сом. Бияктан мынакей мондайлар бар экен. Барын көргөзүп кой мына. Мына паспорттор, мындай чек бар экен. Мынакей. Азыр бул баланын контагын таап, адресин таап, колуна тапшырганга аракет кылам. Биякта эчтекеси калган жок мына. Мыналар бар экен. Бар. Янда да бар окшойт. Кийин берип атканда мага дагы эме болбосун деп атам да. Карап. Мынакей булардын баарын пустой экен. Кайра ордуна салып. 32.400 дедик, 32.400 сом дедим го. Кайра ордуна салып коелу. Бул бакыш деле канчалык эмгек менен тапкан эмесин түшүрүп алганы. Колум калчылдап бай жаман болду. Өзүмдүн эмем түшүп калгандай болду. Мынакей военный билет экен. Бул загран паспорт экен. Могул болсо чеккен 500 сомго май куйган экен бакыш. Кыргызнефть, Роснефть дейт. Кайсы күнү коюптур? Бүгүн куйган эмеспи? Мына чегине салып коелу. Азыр паспорт менен азыр Сапарбеков Мирлан Беримкулович 95-жылкы экен. Жалал областы Токтогул району Сары Өзгөт айыл экен. Бакиров көчөсү 10 дейт. Азыр муну да мен Одноклассникке, Инстаграмдарга жөнөтөм. Аз карап таап бергенге аракет кыламын.